Isık Көл менен иштеген туристтик компания өкүлдөрүнүн билдирүүсүндө аймактагы ий салуу жайларын жыл бою иштегидей кылса болот. Бирок буга Ысык Көлдөгү пансионаттар анчейин маани бербей жатат. Мисалга, Ак Бермет пансионаты быйыл кышында дагы туристтерди кабыл алып иштеп көрдү. Келген ий салуучуларга өзгөчөлүк катары былтыр курулган суу бассейндерин сунуштады. Минерал суулары адамдын организмине эң пайдалуу. Минерал суулары менен катар ванналар келген коноктун табитине жараша коюлуп, ар бири өзүнчө дарылоо, уколоо жолдору менен иштеди. Албетте, буга чоң каражат жумшалып келген конок ыраазы болуп кеткидей шарт түзүлгөн. Туз шахтасындагы адамдын дем алуу органдарына чоң таасирин берет. Мунун баары туризм тармагынын өнүгүп өсүшүнө жаңыча көпчүлүк жактырган ыкма менен иштөөгө алып келди. Артыкчылыгы бул ден соолук аябай жакшы. Эмне дегенде мунун суунун составында минералдар аябай жакшы. Суунун составындагы минерал 19% составляет этет. Анын негизи магний, калий, кальций, өзгөчө магний көп. Бул нерв системасына, жанагы муун ооруга, женский болезньге абдан жакшы да бул. Келип кеткен, ошолде келген кишилердин баары бир жума жүрүп түшүп келип, аябагандай ушундай бир ден соолугун сакайтып ыраазы болуп кетип атышат да. Азыркы тапта пансионатта Россия менен Казакстандан келген туристтер көп. Алардын айтымында Ысык Көлдүн табияты өзүнө тартып турат. Туристтер кыш мезгилинде дагы келүүнү каалайт. Бирок бул багытта ий салуу жайлары, санаторийлер тууралуу маалымат аз дешет. Очень довольна этим местом, потому что здесь Мен бул жерге келгениме абдан кубанычтамын. Анткени бул жер табият менен жакшы айкалышып жасалыптыр. Өзгөчө кечкисин жылдыздарга суктанып сууга түшкөн башкача рахат экен. Мындай мыкты ий салууну күткөн эмеспиз. Но я думаю, что таких мест здесь не очень много. Мындай ий салуу жайлары бул аймакта көп болбосо керек. Биз кышкысында келсекпи деп сүйлөшүп жатабыз. Бул жерде дарылоонун чет өлкөдөн келген түрлөрү дагы жайылууда. Мунун эң популярдуусу балык менен дарылоо. Бул жайды түптөгөн Акжолтой Насирдиновдун айтымында Ысык Көлдү жээктей 50'den aşık yerlerde mineral suları çıkat. Ar biri ar kanday dartka dava. Birok mınday şart tüzüp, teylösün jogorku dengelge çıkarganı, mineral sularından payda tapkanı az. Akjoltoy Nasirdinovtun bildirüsünde Ысык Көлгө gelgen turisti jakşı teylep, jakşı şartların tüzüp, turizm tarmağının önügüsünü jaŋıça kadam taştoo mezgili geldi. Быйылкы жылы жыл бою ий салуучуларды кабыл ала алды деп жатакананы толук оңдоп түзөөдөн өткөрүштү. Буга чоң каражат сарпталып, бир ай мурун ишке кирди. Евро стандартта кылып ушул корпусту, 4 этаж корпусту 100 кишилик ушуну бүгүнкү күндө ремонттон өткөрүп, эксплуатацияга бир азыр иштетип атабыз. Мурунку убактарда болгон зданияларыбызда отопление жок болчу. Болгону 1,5 ай, 2 ай иштечүбүз, андан кийин 10 ай жаап койчубуз. Эгер биз ушундай эле иштей бере турган болсок, биз туризмди өнүктүрө албайбыз. Жай кышы менен иштесек, келген клиенттерди кышында болсун, күзүндө болсун, жазында болсо да кабыл алып, ошолорго бир ылайыктуу шарт түзсөк деген ой менен ушуну бүгүн бүтүрдүк. Чынында эле келген ий салуучуга бир бөлмөнү даярдай салып, күндүзү көлдө жүрүп, кечкисин жатаарда эле келет деген эски ойдон, көнгөн адаттардан баш тартуу зарыл. Туристтерди жыл бою тартып, алардан жыл бою каражат таап турса болот. Эске сала кетсек, Ысык Көлү болсо боюнча жалпы 200'den ашык ий салуу жайлары, пансионаттар бар, бирок алардын төртөө гана жыл бою иштеп келет. Эдил Мелисбек, Бакыт Шайымбетов, Ала Тоо 24, Ысык Көлү болсо.